Ассалому алейкум, достор! Баарыңарга эртең мененде жакшы маанай каалайм. Эртең мененде күндү чуркап жеңил, анан күнүнө маанайды оңдогонго аракет кылам, ички күмөндөрүмдү оңдогонго аракет кылам. Мен, мисалы, өзүм жөнүндө айта турган болсом, күнүгө ушул бир кыял кылам, ошого жеткенге аракет кылам, күнүгө бир кадам таштайм. Мисалы үчүн, мен Алла Тааланын сүйүүсүн сурайм. Ал бүт махлукаттары, жаратылыш, адамдар аркылуу, алардын мамилелери аркылуу, ушул жансыз нерселер аркылуу дагы билдирет аны, өзүнүн сүйүүсүн. Мен ушул Кудайга сүйүктүү болууду каалайм, ошого адекватный жооп алам. Мен дагы, мен өзүм ошого карап кадам таштайм. Анан чеке эле жерде жаштайбыз, ошо чеке бир айылда, кыштак деп коебуз биз. Анан дүйнөгө чыкканды каалайбыз. Бирок болобу десе, ал болот. Мисалы, анын чоң бир мисалы, кичинекей мисал: азыр сиз биринчи жолу көрүп атасыз мени. Менин атым Жамшит Урманов. Мен ушул 20 жылдан ашык мына психология, адамды үйрөнүү менен өзүм алекмин. Анан ушул кичине сиз биринчи жолу мени көрүп атасыз, бирок сиз мени биринчи жолу ушул кеп сөздөрдү угуп атасыз. Ал деген мен ошо кадамым ушул болот. Мындай физикалык жактан жетишпесем дагы, мен сиз менен ушу визуальный, виртуальный көрүшкөнгө аракет кылып атам. Ушу визуализация болуп атат менин кыялым. Ошого дүйнөгө чыкканды каалайм, интернет аркылуубу же физикалык жактан өзүмбү, аны билбейм, бирок мен ниет кылып, ага кадам таштайм күнүнө. Ушуга жакшы маанай баарыңарга, достор! Маанайыбыз менен, күмөнүбүз менен иштейбиз. «Мен пендемдин күмөнүндөмүн», — дейт Жаратуучу. Ушул күмөнүбүз кандай болсо, ички дүйнөбүз, жан дүйнөбүз, ички дүйнөбүз кандай болсо, ушул биз өзүбүзбүз, ушул сыртта дагы ушул болот. Ушуга баарыңарга, достор, ички жан дүйнө менен иштегенди мен ушул кеңеш берет элем. Анан мен өзүмдүн тажрыйбам менен бөлүшкүм келет. И критикаларга кантип мамиле кылыш керек? Критикалар кээде болот. Көбүнчө мен Алланын сүйүүсүн көрөм, критикалар дагы Алланын сүйүүсү деп кабыл кылам. Ошо Алланын сүйүүсүгө жетишүүдө кандай дагы кемчилдиктерим бар, ошого карап жүргөндө аракет кылам. Анан мага ал стимул берет, ал мотивация берет. Ал критика кылганга дагы, ушул кандай болсо дагы сүйүүдү көрсөткөнгө дагы, бергенге дагы, баардыгына, ушул Аллахтын махлукаттарга, силерге баарыңарга ыраазымын. Чоң рахмат. Эртең мененде ушул ыраазычылыгымды айткым келди. Мен Урманов Жамшит, Сузактан. Силер менен ушул жолдо мага кызыгы жок мен киммин, каякта жашаймын, кичинекей мамлекетте жашаймынбы, улутум ким, мен канча тил билем, англисче билем, орусча билем, аны карабайм. Өзбекче, кыргызча, түркчө, кандай тил билсем, мен ушулар аркылуу чыгып кете берем. Бир гана ичкеридеги күмөнүмдү оңдойм, мен ошого карап кадам таштайм. Мага аны киммин, каякта жараңмын, улутум кандай, каяктан келип чыккам, аны мага кызыгы жок. Мен Кудай менен ошол күнүнө диалог кылып, сүйлөшүп, ар бир ошол кыялыма, ушул сураган нерсеме карап кадам таштайм. Мен күнүнө силерге, мен жалган калып болбосун, ошол жалган болбосун, күнүнө ушул Аллахтын сүйүүсүнүн күнүнө мен күбөсүмүн. Өзүм ар күнү ушуну күтүп алам. Жакшы маанай баарыңарга Сузактан!